Менин шаарым, менин өлкөм. Бекмырза Эргешев. Номер 7. Театрыбыз кут болсун. Кыргыз Республикасынын президенти Жапаров Садыр Нуркожоевич. Айкөл Манас атабыздын ардактуу урпактары бүгүнкү иш-чарага келген урматтуу мамлекеттик жана коомдук ишмерлер, маданияттын жана искусствонун кадырлуу өкүлдөрү, ондогон кылымдарды карыткан кыргыз элинин эл катары жоголуп кетпей өнүгүп өсүп келе жаткандыгынын эки негизги жөлөгү бар. Бири ата баба мурасы эне тилибиз болсо, экинчиси ошол эле эне тилибизде жаралып, көкүрөккө уюп, аң сезимибиз менен акыл эсибизге сиңген улуу Манас эпосубуз. Байыркы кыргыз элинин тарыхында элдик ооз эки чыгармалар ооздон оозго өтүп, куймагылак, тубаса элдик таланттарыбыз аркылуу журтубуздун нарк насили, каада салты, үрп адаты, тили, дили сакталып, урпактан урпакка уланып келе жатат. Өз мезгилинде Балык Ооз, Келдибек, Музооке, Тыныбай, Сагынбай, Саякбай өңдүү манасчыларыбыз жетеси түгөл Манасты 7 жыл айтса түгөнгүс кылып, муундан муунга өткөрүп келишкен. Өнөр алды кызыл тил деп, ырамандын ырчы уулунан тартып, Калыгул, Арыстанбек, Жеңи жок, Токтогул, Эшмамбет, Барпы, Калык аталардай актаңдай төкмөлөрүбүз акындык өнөрдүн күчү, комуздун кылы менен руханий байлыктарды сактап калууга түздөн түз таасирин тийгизген залкарлар болгон. Кыргыз элинин таалайына жаралган мамлекет түптөөчүлөрүбүздүн тагдырын да эне тилибиз менен манастастаныбыз жана башка улуттук дөөлөттөрүбүз чырмалыштырып бириктирген. Тилибизди, эпосубузду жаман сөздөн, жаман көздөн сактап, коргоп, ар тараптан изилдеп, китеп кылып чыгарып, мына бизге урпактарга жеткиргиле деп, Карабашын баталгага койгон дал ошол Эшеналы Арабаев, Касым Тыныстанов, Болот Юнусалиев жана Түгөлбай Сыдыкбеков сындуу аталарыбыз болгон. Бул асыл инсандардын бизге калтырган мурасы, бизге жөн эле руханий байлык эмес, урпактарга калтыра турган баа жеткис таберик экенин эгерим эсибизден чыгарбашыбыз керек. Дал ушундай парыз көкүрөгүбүзгө орноп, кандай кылганда бири-бирине байланыштуу, ажырагыс эки мурасты кийинки урпактарыбызга калтырабыз деген маселе жаралып, бүгүн биз сөз кыла турган Манас театрын түзүү демилгеси көтөрүлгөн. Мындан туура 3 жыл мурда Манас театрын ачуу боюнча токтом кабыл алып, андан көп өтпөй атайын жарлык менен ага улуттук макам ыйгарып, 7 миллион кыргыз журтчулугуна аты белгилүү манасчылардын, дастанчылардын, кыргыз казакка гана таандык болгон айтыш өнөрүн аздектеп багып жүргөн уул кыздарыбыздын башын бириктирдик эле. Кудайга шүгүр, аз гана убакыт өтсө дагы аталган театрдын өнөрпоздору камчы салдырбай иштеп, бир нече республикалык, эл аралык деңгээлдеги айтыш, кароо сынак, фестиваль, концерттерди өткөрүү менен жамы журтка таанылып чыга алышты. Ошондой эле бул жаш театр креативдүү долбоорлору менен Түрксой, Түрк академиясы, Түрк маданияты жана мурасы фонду, Маданий шериктештик фонду, Интерньюз сыяктуу эл аралык уюмдар менен кызматташа баштаганы бизди кубандырбай койбойт. Мындай демилгелүү жаштарыбыздын иш аракеттерин ар тараптан колдоо максатында Манас театрына жаңы имарат салып берүүнү ниет кылган элек. Бүгүн ошол ниетибиз ишке ашып, 1 жыл мурда башталган курулуш аяктап, Манас театры жаңы имараттуу болуп олтурат. Улуу өнөрдү алып жүргөндөрдүн өнөрканасына ак жол каалаймын. Түбөлүгү түз болуп, мүлдө кыргыз журтчулугуна ак кызмат кылгандардын ордосуна айлансын. Мына ошондуктан жалпы кыргызстандыктарды
улут сыймыгы болгон Манас эпосубузду, аны менен бирге эне тилибизди, төкмөлүк өнөрүбүздү кеңири жайылтууга зор салымын кошуп келаткан Манас улуттук театрынын имараты болушу менен чын дилимден куттуктаймын. Урматтуу кыргызстандыктар, ата-бабалардан калган мурастарга аяр мамиле кылуу, улуу муундардын жолун улантуучулукту, улуттук жана тарыхый каада салттарды жайылтуу Кыргызстан элдеринин руханий кайра жаралышына, андан ары маданий өнүгүшүнө багытталган шарттарды түзүү мамлекеттик саясатынын негизги милдеттеринин бири болуп саналат. Бүтүндөй бир улуттун ким экендигин таанытып, аны кийинки мезгилдерге чейин эсинен чыгарбай турган эбегейсиз зор энчибизге өтө астейдил мамиле жасоо ар бир кыргыздын жаранынын милдети жана парзы деп түшүнүшүбүз керек. Андыктан кыргыз элинин туу туткан руханий азыгы, идеологиялык жол көрсөткүчү болгон улуу Манас дастаныбыз баш болгон руханий мурастарыбызды жайылтууга бар күч аракетибизди жумшайбыз. Бул өңүттөн алып караганда Манас улуттук театрынын коомдогу орду чоң. Республикабыздын 7 дубанындагы манасчы, дастанчы, төкмө акындардын дээрлик бардыгы бүгүнкү күндө мамлекеттин камкордугунда. Заманыбыздын залкарлары Назаркул Сейдрахманов, Жолболду Алыбаев, Табылды Актанов, Замирбек Үсөнбаев, Түгөлбай Казаков, Рахматулла Козукеев өңдүү кайталангыс таланттар театрдын көч башы болуп эмгектенип келатышат. Айтуучулук өнөрдү жаштайынан багып, улуу устаттардан алган сабагын кийинкилерге татыктуу өткөрүп берген, көз өтүп кетсе дагы сөзү, ыры, манасы арабызда жүргөн мүлдө кыргыз казакка таанымал төкмө акын, манасчы, обончу, актер Элмирбек Иманалиевке эмгек баатыры Кыргыз Республикасынын артыкчылык даражасын ыйгаруу боюнча жарлык чыгаруу чечимине кол койгон. Мындан сырткары рухий дөөлөттөрүбүздү кийинки муунга жайылтууга салым кошуп келаткан уул кыздарыбыздын дагы эмгектери бааланып отурат. Урматтуу Манас театрынын чыгармачыл жамааты жан дүйнөсү Манаска, айтышка суусаган, жамы журтубузга мыкты чыгармаларды тартуулап, элибиздин руханий дөөлөтүн арттыруу максатында жасап жаткан далалатыңыздар үчүн сиздерге чын ыхласымдан ыраазычылык билдиремин. Ишиңиздер илгерилеп, чыгармачылык эргүүңөр арта берсин. Кыргыз баласынын канындагы Манас атабыздын айкөлдүгүн, баатырдыгын, берешендиги менен кеңпейилдүүлүгүн, адилеттүүлүгүн ойготосуңар деп мен сиздерге бекем ишенемин. Улуу дастандарды, кенже эпосторду жана айтуучулук өнөрдү кийинки муундарга жеткирүү милдетин алган ушул Манас улуттук театрынын жолу ак жолтой жана байсалдуу болсун демекчимин. Көңүл бурганыңыздарга рахмат. Сыйлуу аземе, Кыргыз Республикасынын эл артисти деген ардак наам ыйгарылсын. Исаков Рыспай Рахмановичке, Кыргыз улуттук Манас театрынын манасчысы. Даңқ медали менен сыйлансын. Биймырза уулу Азиз, манасчы, Кыргыз улуттук Манас театрынын директору. Кыргыз Республикасынын маданиятына эмгек сиңирген ишмер деген ардак наам ыйгарылсын. Акматов Баян Өмүрбековичке, Кыргыз улуттук Манас театрынын төкмө акыны. Кыргыз Республикасынын ардак грамотасы менен сыйлансын. Айдар Кулова Изат Абдыжапаровна, Кыргыз улуттук Манас театрынын төкмө акыны. Токтоболот уулу Улукбек, Кыргыз улуттук Манас театрынын дастанчысы. Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Жапаров. Кыргыз Республикасынын эл артисти, Токтогул атындагы мамлекеттик сыйлыктын ээси профессор Замирбек Үсөнбаевди чакырабыз.
Halda kayda soluna takkan kayran iyilip adamzattın ömrün ana bilet kim Baktıkta sarın aldın kaltasın Her biri bizden sol 40 kişi epastardın barını aytıp жатка bilgen сыймыктанган dastançılar улуулары da var. Kança bölme verdiğin dastançılarga? 3 bölme verildi, her bir bölümde. Cedep pekeni şu 3 bölme? Hazır. Ardık basıda salkanlar atları verildi. Bayağı kızal durvay. Aa, sağ ol sana. Бұл конференциялы садылыш. Бұл жақта сол чоң жиындарды өткөргөнгө да ушундай зал болду. Биринчи дашында. Ошо кезден бери кел, өзүң көргөн алакек, ошондо орун алып туруп. Кандай экен, жакшыбы? Шартыңар жакшы. 30дан ашык манасыбыз бар. Мен болсо ашканасы. Şakirtlerimle. Жаңырдан чыгып келаткандар. Регион 3 кабинеттер nerede булар? Жетти 3 кабинет жетет бекен? Жетти. Жакшы элеби? Ниет. Мурда каякта жүрчүлүңөр? Региондордон келдик. Биз Таластан келдик. Жок, бул Бишкекте жүргөн чоң манасчылар каякта болчулар? Филармонияда эле? Жок, филармонияда орлар жок болчу. Штаттар жок болчу. Аякта бириле манас иштедим, филармонияда штат жок да. Мына эми болгон талантыңарды күчөтүп, өзүңөрдөн кийин мондай жаш балдарды тарбиялап, булардын да духун көтөрүп, ушундай эмгек кылгылайбы мынакей. Ийгилик, өнөрүңөр өркүндөй берсин. Her gösterdiğim bölümü direktörlerin tasarım basarları. Direktörün kaydı. Ушул театрдын эмгеги бүтүндөй кыргыз элине, урпактарга, келечек урпактарга пайдасы тийсин. Ошол сиздин колуңузда. Ошонун баарын уюштуруп, эмилгелеп, бардыгын өз убагында жасап турган сиздин колуңузда. Күч кубат берсин сизге. Үйүлүп ала чыккан менен тамам. Ийгилик болсун. Börölge kulup yaşlarga kaynatıp suna verildi Kılımlardan kılımga Kırgız'dan uşul önörü Jete verse bolgonu Bekmirza'nı Oş şahrında deputat bolup жүргөндөн beri bilem. Bunun tecrübesi mol. Kандай işlerdi bolsa dagı atkarıp ketişke bunun kudreti jetet. Ödü jaş, azыр иштей турган маалы. Men işenem bu balаны ошол иштиге барып дагы элдин көйгөйүн чечкенге, элдин суранычын жогорку бийликке жеткиргенге bunun kudreti jetet. Бул баланын ушунчалык жакшы иштеп, жакшы жүргөнүн мен ушул жерде депутат болуп иштеп жүргөндөн билем да. Бекмырза Эргешев, номер 7.